Унуңуз бар турбайбы, эже? Жок, ал эжемки, мен албайм деле. Мен эжем экөөбүз азыр бир үйдө жашайбыз, ал эжем башта. Эже, кудайга шүгүр деңиз, Ооба, эжеңизден мен алып ошол пока айтып оокат атам. кылып туруңуз, макулбу? Ошого мен азыр албай деле кое берейин деп сизге. Унуңуз бар экен. Биякта ким турат? Бир мешок ун алып салыңыз эжеңге. Жок, ошону айтпайм, мен мынактан эжем экөөбүз жашайбыз. Биякта мен турат. А күрөшүн күрүштү. Мына мен эжем экөөбүз бир турабыз. Эжең экөөңөр жанагы унду бөлүп алгыла, макулбу? Ооба, мына азыр экөөбүз ошого айтып Все хорошо, саламатсызбы, эже? Ошого айтпайм, мен пока азыр унум бар. Все, бөлүп алып, ошо менен оокатыңарды кылып тургула, макулбу? Чоң кыз, бияк сеникиби, э? Биякта меники. Ошого айтпайм, мен сизге жана ун албай тура берейин дедим. Эч эмем жок. Оттон жок. Сен жалгыз турасың бул жерде? Жок, аялым. Аялың экөөңөр, э? Все хорошо, все хорошо. Так, могу жанагы төрт бала деп аткан ким деп аттың эле, Тема? Сиз, э? Сизде бар турбайбы, нормально турбайбы? Өзүм ветеранмын, мына кичинекей бала жаш бала. Жаш. Ким менен жашайсыз? Аял бала чыккан азыр. А эмне жабык бул жер, эже? Туугандыгына ачып берем, эчтеке жок. Квартирантыңар, ой, неме, хозяиниңер каякта, хозяиниңер? Апат. Ыя, кана, сиз хозяинсиз, э, биякта, э? Мен өзүм турушум ушул. Действительно ушул жерде турабы, байке? Бала чакам бар. Сиздики бул жер болчу, э? Мына меники, мына. Байкени, биякты, байкени, анан дагы тетиги жанагы аялы сен, э? Үчөөңөр болдуңарбы? Ооба. Сиздикичи, жашап жатыңыз жакшы элеби, нормально элеби? Тамагыңар бар да, э, күнүмдүгүңөр, э? Биз неме кылабыз, жумушубуз токтоду. Эми пока чыдап, момду жасап тургула, э, хорошо, э? Бар, эже? Бирөө эле бешөө болуп жашайбыз. Все хорошо. Беште мен балдарым. Пока күнүмдүгүңүз болсо, акырын оокатыңызды кылып туруңуз, э. Анан тияка жазылып койдуңуз соцпакетке. Буяка эч ким жазган эмес. Канча балаңыз бар? Жолдошуңуз барбы? Бул меники ошо. Жана сиздики, э. Саламатсызбы! Сиз жалгыз турасызбы биякта? Күйөөм бар, иштебейт да. Күйөөң экөөңөр эле жалгызсыңарбы, э? Жок, балдарым бар да, үч балам бар. Тамагыңар барбы, бирдемеңер? Азырынча бар бир. Все, анда 2 күн запастар болсо, 2 күн жеп тургула, э, хорошо. Баласы жокторго бербейсиңерби? Саламатсыңарбы! Салам алейкум! Силердики кандай, күнүмдүгүңөр барбы, жакшы элеби баары? Все хорошо. Канча киши болду биякта? Биякта азыр бул байке, тиги инвалид байке. Үчөө, экөө да, сен үчөөңөр, э, үчөөңөр. Эми мондай кылайлы, Бакыт. Бир могул эже дагы турганчы, үч баласы менен. Кайсы? Могул эже үч баласы менен, баласы бар экен, бул эки баласы менен байке, бул байке, бул. Жок, бияк кудайга шүгүр деп атпайбы, бар турбайбы биякта? 5, 10, 10 килограммдан деп. Ошо 10 килограммдан болсо, эки бала. Беш, он. Макулсуңарбы барыңар ошого? Беш оңорго могул байке, сиз байке, сиз байке, бул байке, бул эжеге 10 килограммдан деп. Ошо 10 килограммдан болсо берип турсун хотя бы. О, булар го эми жалгыз экен, булардын балдары бар экен. Все, макулсуңар да, э? Мен деле бар экен. Макулбуз эми азыр ушундай. Эми ошого кудайга шүгүр деп тургула, байке. Жок, макулсуңарбы, ошону айткыла азыр, макулгула. Анан кийин просто, байке, угуп турсаңыз, байке, байке, угуп турсаңыз, анан кийин анан мояктан 10 килограмм унду талашып, могу жерден ызы чуу болуп Андай болуп арызданып ар кайсака, андай болбош керек. Азыр сразу айткыла: жок, макулбуз, жок, макул эмеспиз деп бөлөк чечебиз анда. Мына бергиле. Макул боло беребиз. Эмнеге дегенде, азыр ушундай кыйын заманда, конечно, баардыгыбыз макул болобуз. Бул өкмөттүн уну, мэриядан, акимияттан бөлүнгөн. УСР деп тиги мэрия немеде, мэрияда жанагындай учету барларга бөлүнгөн да булчу. Бирок аяка деген ошондой экиден, үчтөн мындай ошибка менен жазылып калыптыр да, ката мененчи. Ошону азыр деген акты менен түзүп туруп, ушундай семьяларга бөлүп берип атабыз баарына. Азыр жоктон көрө адамдарга берип турайлычы деген, хотя бы прожить этип турсун. Все хорошо, анда азыр бирөөңөргө каттайбыз. Беш адамга жазганда, бир адамга каттайсыздар ушунда. Бир адамга каттап беребиз. Байке, сиз бериңиз да паспортуңузду. Сиз инвалид канчанчы группадасыз? Мен группа албайм, пенсия албайм. Мына балам күн жаш коет. Сиз мындай кылыңыз, байке, могу жерге адрестери коюлуп, бир адамды эле каттап. Жок, апа. Жок, мына Жазгүлдү жаздырып коюңуз биякта. Жазгүл, алып чыкпайсыңбы паспорт? Паспортуңузду алып чыгыңызчы. Паспортун алып турушуга айланып барбайбы, каттап коелу. Мынаны деле жазып. Жок, сиздин, мен олай ойлоп атпайм, инвалид немеңиз берип атат. Жок, менин книжкам жок, пенсия албайм, эчтеке албайм. Ордум бир жылдан бери ооруп калдым. Мына кошуналар. Эми ошого, кудайга шүгүр деп, бири бири менен бөлүшүп, дагы болсо алып келип беребиз, пакет сакеттер болуп калса. Рахмат. Ошо силер бизди мындай кылып калган, 640 экен, ушунча адамдар муктаж этет, просто 602-ни киргизип койгула. Мына бала чакалууларга бергиле. Ата анасы. Бирөө эле адам. Айтама. Ким?